Театр өнөрпоздору менен бирге бийлеп жаткан бөбөктөрдүн маанайы жогору. Балдар Кыргыз мамлекеттик Муса Жангазиев атындагы куурчак театрынын «Таза аалам» спектаклин көрүүгө келишти. Жылдыздар топ жылдызды бузуп. Чыгарманын башкы максаты — бөбөктөрдү гигиеналык тазалыкты сактоого үйрөтүү. Чыгарманын каармандары түрдүү планеталардагы кызыктуу окуяларды баяндоо менен ден соолукка кам көрүп, балдарды туура жуунууга, тазалыкты сактоого үйрөтүштү. Түшүндүңөрбү? Оң жагын, сол жагын, асты, үстү. ЮНИСЕФ балдар фонду менен Жапон өлкөсүнүн колдоосунда чыгарылган спектакль ушу балдарга да арналган, атайын гигиена жөнүндө, балдардын тазалыгы, азыркы мынакей жаш балдардын тишти кантип караш керек, колду кантип жууш керек, чачыбызды, тырмагыбызды жана ошондой эле ушу жашоого керектүү нерселердин, көп нерселер камтылган да. Түзүрүк жерге келе калчы. Биздеги жанагы шолдак планетасына. Элеман Абакиров — «Таза аалам» чыгармасынын башкы каарманы. Ал ааламдагы таттуу, шалтак жана башка кызыктуу планеталарды кыдырып, өз досторун тазалыкты сактоого, таза жашоого үйрөтөт. Бул Айдар өзү жерде ааламды, тазалыкты жакшы көргөн бала. Анан ал өзү эле тазалыкты сактабастан, ошол тазалыкты башка балдарга да жеткизүү, башка балдарды туура тазалап, тишин туура тазалашты же болбосо өзүнүн колун туура таза жуушту үйрөтө турган персонаж десек. «Таза аалам» чыгармасы ЮНИСЕФтин колдоосу менен баланын укуктары жөнүндө эл аралык конвенциянын кабыл алынгандыгынын 30 жылдыгына карата коюлду. Мы его специально организовали и привезли сюда. Бул чыгарманы алып келгенибиздин максаты — балдарга тазалыктын жакшы нерсе экенин түшүндүрүү. Чыгарма маданият, билим берүү министрликтеринин колдоосу менен өтүп жатат. Жылуу маанайда тосуп алгандарыңыздар үчүн ыраазычылык билдиребиз. Вот благодаря поддержке Эртерээк жанагы. Ондогон планеталар, андагы кызыктуу каармандар спектакльди көрүүгө келген бөбөктөрдүн копулуна толуп, жакшы маанай тартуулады. Кукольный театр сонун болду, мага да жакты. Анан кантип тишти жуушту, өзүңдү караштуу, буларды көрсөттү. Кичинекей балдарга арналган экен. Анан ошонун баардыгын кылыш керек, көрүп түшүнөсүң жана дагы үйрөнөсүң. Сен жуунбай жүрө берсең, андай болбой калат, сен менен эч ким жүрбөйт. Кукольный театр сонун болду, мага дагы жакты. Муса Жангазиев атындагы куурчак театрынын «Таза аалам» чыгармасы өлкөнүн баардык аймактарында коюлууда. Айжамал Байырбек кызы, Мелисе Лебесов, Зина Ахматова, Талас шаары.